Бул 8-чи классны окуучусу Шайра көп балалуу үй бүлөлөрдүн бул крышкаларды баклашканы ыргытып жиберебиз, баарыбыз ичип ичип, бирок ойлоп таап ушундай дорожканы жасады. Кадамжай районунда турмуштук оор кырдаалга кабылган балдардын көйгөйүнө арналган саамалык өттү. Жашы жете электердин арасында укук бузуулардын алдын алууга багытталган сынакка Исхак Болоткан жана Алгайыл аймактарындагы мектеп окуучулары катышты. Балдар кол өнөрчүлүк, сүрөт тартуу жана ойлоп тапкычтык боюнча өздөрү жасаган буюмдарын көргөзмөгө алып келишкен. Бир жагы өрчүгөн, ал эми бир жагы болсо кураган. Биз ушул дарактарды мына баланын келечеги деп алсак, ушундай талыкпай билим алган баланын келечеги ушундай өрчүдө. Ал эми туура эмес багытка жүрүп кеткен баланын келечеги ушундай куурап калды. Биз ойлойбуз, эгерде бул бала деле ушул бала окшоп талыкпай билим алганда ушундай даражага жетишмек. Бүгүнкү күндө Исхак Болоткан аймагында Алгайыл өкмөтү менен биргеликте ушул эки айыл өкмөт чогулуп идеянын кызматкерлери менен ушул жаш коомчулуктун арасында ар кандай кылмыштуулуктун, зордук зомбулуктун алдын алуу, коомго кандай жакшы жактар, көрүнүштөр көрсөтүү ошол багытында бүгүнкү бизде Исхак Болоткан айыл өкмөтүнүн маданият үйүндө коом жана мен аттуу темада иш чара өтүп, жалпы эки айыл өкмөттүн мектеп окуучулары, мугалимдер толуктай катышып, бүгүн иш чара өтүп жатат. Балдар катышкан иш-чара жашы жете электер менен иштөөчү инспекциясынын кызматкерлеринин демилгеси менен уюштурулган. Ошондой эле турмуштук оор кырдаалга кабылган балдар тууралуу сахналаштырылган номерлер аткарылды. Самалыкка Кадамжай райондук мамлекеттик администрация башчысы акимдин орун басары Сейилкан Асанова катышып, балдар жасаган көргөзмөлөр боюнча таасирдүү пикирин билдирип, кылмыштуулуктун алдын алууга чакырды. Иштөө жакшы жүрүп жатат. Соцпедагог тәрбие завучтары менен биргеликте тыгыз байланышта болуп, ошо кылмыштуулукту, укук бузууларды алдын алып биргеликте иштеп келе жатабыз. Мен ойлойм, бүгүнкү өтүлүп жаткан сынак иш чара жакшы таасир берсе балдарга. Балдар ушу кол өнөрчүлүк, сайма саюучулук, азыр мына заманбап техника эмелер өнүгүп атат. Жаш өспүрүмдөр өзүнүн колдорунан келишинче жасап келиштир. Мен ойлойм, ушул кылмыштуулукка, укук бузууларга барбастан ушул көрсөтмө куралдарды көрүп жакшы жака өзгөрөт деп ойлойм. Бүгүнкү күндүн эң орчундуу маселелеринин бири бул эмгек мигранттарынын балдары кароосуз калып жаткандыгы. Адистер ата энесинин мээримин көрбөй чоңойгон балдар өмүр бою психологиялык жактан жабыркашат дешет. Алар Кыргызстандын келечектеги жарандары, андыктан келечек үчүн дайыма көңүл буруу маанилүү экенин айтып келет.